Урматтуу мекендештер, биз Бишкектен сиздерге дагы бир сонун үй таптык. Бишкектеги 4-чү жана 5-чү микрорайондордун ортосунда Боцаттын жана Арашан дарыясынын күн батыш жагында жайгашкан локациясы Мощный. Саякбай Каралаев көчөсү 34-чү дарек. Экигистен Google картадан же Яндекс картадан издеп таап келсеңиздер болот. Биз азыр үйдөн чыктык, үйдү бир катар көрүп чыктык, билип алдык, түшүнүп алдык. Эми ушул үйдү сиздерге көрсөтүп беребиз. Баасы 290 000 доллар кеми бар. Жалпы жер аянты 4 сотук, айланасы бүт тосулган. Суу, свет, газ, канализация, отопление, теплый пол, интернет, домофон бүт бардыгы бар. Тиз мектеп көрсөтүп беребиз. Көчөнүн аягында көчө өзү ушул жерге келип токтойт экен. Тагырагы тупик. Унааларды ушул жерге алып келип токтотуп коесуздар. Бул жагында төрдө болсо унаа алып кире турган навестин гараждын дарбазасы. Сүрмө дарбада, дарбаза. Көрдүңүздөрбү? Камера көзөмөлдөр бардыгы тартып турат, көзөмөлдөп турат. Ал эми көчө жакта дубалдын сыртында дагы 1 метрлик эндүүлүктө жашыл аянтча жасалып, бул жака арча дарактары отургузулган. Мына бул көчө Саякбай Каралаев тар көчөсү. Ал эми ушуга параллель жайгашкан, ал деле өзү Саякбай Каралаев көчөсү. Мурдагы аты Набережная. Тагырагы Набережная менен Ахунбаев көчөлөрүнүн кесилишинен жогоруга болгону 500 метр чыгасыздар. Сол тараптагы жогору чыгып кетип атканда сол жактагы кызыл ред петролиум заправкага, автомойкага жетпей эле күн чыгышты көздөй бир аз кирип тетиги жерден бери чыгып келесиздер. Көчөнүн эң аягы болуп калат. Бүт коммуникациялык шарттар бар. Таунхаус стилинде туугандар сатыла турган үй. Бул жерге келгенде бурулуп караганыңыздарда чоң үй имарат турат. Ушунун жарымынан тең ортосу түштүк тарабы сатууга коюлуп жатат. 275 чарчы метр чыгат экен. Баасы 290 000 доллар кеми бар. Варианттары дагы караштырылат. Азыр ушул үйдү сиздерге бир катар обзор кылып берели. Жайгашкан жери, локациясы аябай жакшы жерде. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына биз эшикти, калитканы ачып, үйдүн короосуна кирип келдик. Киргенде эле көчө жагынан да байкадыңыздар, ичинен да байкап көрүп турасыздар. Бүт сары таштын сыныктарын көрүп турасыздар. Ушул дубалга ичи сыртына кынап тизип, натуралдык бир көрүнүш жасаган. Мына үй имарат ушул жерден тең бөлүнгөн, нар жагы башка бирөөнүкү, бул жагы сиздердики. Ошон үчүн таунхаус стилинде деп коет. Үйдүн сырткы фасаты бүт сары таш менен кооздолуп жасалган, терезелери пластик, сыртына темир решеткалары дагы жасалган. Ал эми үйдүн короосуна ушундай бир сонун натуралдык көрүнүштөрдү жасап чыккан туугандар. Көрдүңүздөр? Үйдүн алды бүт брусчатка болгон. Бул жакта болсо мына жашыл зона, арча дарактары, голубой ел өсүп турат бул жерде. Асты газон, нарактан дарбазаны ачып, ичкери унаа киргизесиздер. Бул жерге 3 унаа батат экен. Алды навес, түнкү жарыктары дагы мына жерлер бүт жанып турат. Айланып нар жакка өткөндө баня террасасы бар. Жүрүңүздөр анда, бир катар үйдү көрсөтүп чыга берели. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына тепкичтен көтөрүлүп чыгып, чоң эшикти ачып, ичкери киргенде бул жер мына бут чечмеси. Бут чечме кийин илмеси дагы кенен. Көрүп турасыздар, полу бүт кафел болгон. Бул жак дубалдары сары таш. Экинчи эшик брон эшик. Брон эшикти ички тарабына койгон. Аны ачып киргенде эле дагы бир чакан коридорчо бар. Бул жактын полу ламинаттуу, мына кафелби. Кафел экен. Ламинатка окшоп кетет экен гүлдү. Бул жака киргенде эле оң жакта бийик потолокко чейин крашенный эмерек коюлган. Ал эми сол тарабында болсо санузели бар экен. Сырттан кирип чыкканга аябай ыңгайлуу экен. Полу дубалы бүт кафел болуптур. Форточка, унитаз, аристон, күзгү раковина бүт баары коюлган. Эми мына жерден бир аз барьер жасалыптыр. Андан өтүп туугандар бияка келебиз. Киргенде эле сол жака бурулганда үйдүн астыңкы кабаты негизинен экиге бөлүнгөн. Ортодо дубал турат. Сол тарабы ашкана зонасы, ортосунда аралчасы менен төрүндө болсо жалаң ушу ашкана аянты. Нарык чекеден берки чекеге чейин көрүп турасыздар. Эмерек жасаган, өлчөп ченеп, кооз чыгарган, газ киргизилген, газ электропечка, вытяжка, духовка коюлган. Бул жакта болсо суу чыгарылып фильтри коюлган.
Терезеси чоң терезе, үйдүн короосу жакты карап турат. Патологи натюрной, люстра илинген. Бул жерге ортого болсо аралча жасап койгон. Полу бүт кафел, дубалы обой. Эми ушул эле биринчи кабаттын оң тарабын бурулуп караңыздар, бул жак болсо холл. Холл аябай кенен. Бул жака жумшак эмерек коюлат. Бул жакта болсо ТВ зона. Текчелери менен антенна, электр токтору келтирилип, бул жака кондиционер коюлган. Патологи натижной, көрүп турасыздар, чоң люстра илинип, анан кичи лампалары коюлган. Бул жакта артка, террасага, баняга, складка чыгып кете турган жай. Эшиги сыртында темир решеткасы менен, ички пластик эшиги менен. Бул жакта болсо текчеси жасалган, бул жер арка. Эми ушул жерден бул жака түшө турган болсок подвалы бар. Азыр биз экинчи кабатка чыгып, биринчи экинчи кабатты көрсөтүп, анан подвалга түшүп сыртка чыгабыз. Тепкич дагы мына эндүү бүт жыгач каражаттарынан жасалган. Биз жарымына чыгып келип, бул жакты карай турган болсок, бийик чоң терезе коюлган, пардасы илинген. Жарык бүт ушул жактан кирип турат. Ал эми кайтып бул жакка чыга турган болсок, экинчи кабатта 3 бөлмө бар. Бул жакта 2 бөлмө, 1 санузел. Ал эми тепкичтен чыкканда эле түз киргенде мында болсо балдар бөлмөсү бар. Мына киргенде эле балдар бөлмөсү, же болбосо ата энелер жайгашса дагы болот, бала менен келинди жайгашып койсо да болот, жайгаштырып койсо да болот. Баланы жаңы үйлөгөндө ушул бөлмөгө киргизип койсо аябай жакшы болот иншалла. Мына кара түстө аттын сүрөтү түшүрүлүп жасалган экен. Узун туурасы 4к 5 20 чарчы метр чыгат. Патология гипсокартон менен тегиз жасалып, люстра илинген. Бөлмөнүн төрүндө балкону бар. Балкону дагы чоң балкон, полу кафел, терезелери бүт пластик, эки жеринен ачылат, сыртында темир решеткасы менен. Бул жакты мына караңыздар. Мына кошунанын үйүнүн нар жагында сайда Арашан дарыясы агып турат. Анын нар жагы 7 апрель трассасына чейин Ботсат. Ботсаттын күн батыш жагы болуп калат да. Экинчи кабаттагы кийинки бөлмөлөрдү көрсөтөбүз. Кезекте ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Бул эшиктен киргенде ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Бул дагы күнчыгыш тарапта жайгашкан. Дубалы обой, терезеси күнчыгыш тарапта, сыртында темир решеткасы менен, пардасы илинген, кондиционер коюлган, люстрасы асылган, аябай кенен бөлмө. Ата энелердин бөлмөсү туугандар. Бүт электроточкалары да жасалган, дубалы обой, полуна ламинат төшөлгөн. Бөлмөнүн бул жагында болсо ата энелердин жуунуучу бөлмөсү бар. Гусулкана. Көрдүңүздөр, мынакей унитаз коюлган, ванна коюлган, форточкасы бар, күзгү раковинасы турат. Жашаганга шарт бар. Теплый пол. Бүт бардыгы водяной теплый пол. Туганда. Экинчи кабатта бир да бөлмөдө батарея коюлган эмес. Радиатор жок. Бардыгы водяной теплый пол болгон. Мында болсо кыздар бөлмөсү. Кезекте туурасы 3,5 метр, узундугу 4,5 метр. Мына теплый полдун бөлүштүрмөсү, коллекторлору ушул жака коюлган. Мунун терезеси күн батыш жакта турат. Эми обойлорун алмаштырып, же болбосо бүт обойду сыйрып, бир катар шпатлевка тартып, шкуркалап туруп, анан краска чачып койсо болду. Потолокко деле краска чачып койсо болду. Үйдүн ичи дагы да болсо жаңыланып калат экен. Экинчи кабатта дагы бир ваннасы бар экен. Бул балдардын ваннасы, жуунуучу бөлмөсү, унитаз, раковина, ванна бардыгы коюлуп, полу дубалы кафель болгон. Экинчи кабатты көрсөттүк эми. Азыр эми ылдыйга түшөбүз. Ылдый дегенибиз подвал. Үйдүн асты бүт подвал. 3 уровень курулган да. Жашаганга аябай жакшы экен туугандар. Анан кенен да. Конокторду ушу биринчи кабатта эле коноктоп узата берсеңиздер боло берет. Эми мына ал тепкичтин астынан подвалга түшөбүз. Бул жака баш баккандай эле бүт отопление системасы ушул жерден тартылган, газ печкасы, электр печкасы менен чогуу бардыгы коюлган. Жүрүңүздөр эми. Ылдыйга түшөбүз. Мына тепкичке дагы бүт ковролин салыптыр. Үйдүн асты бүт подвал. Ушул дубал, дубалдын нар жагы кошунанын подвалы болсо керек менимче. Ковролин салынган, дубалы боелгон, бүт жарыктары коюлган. Спорт зал, цех катары пайдаланса болот. Төрүндө 2 форточкасы бар экен, жарыктар кирип турат экен. Дубалы бүт краскаланган. Эми бул жака киребиз. Бул жакта дагы 2 бөлмөсү бар экен. Бул жөн эле бош эле турат экен. Склад бөлмөлөр. Подвалда. Бул жакта дагы бир бөлмөсү бар мынакей. Бул дагы мына бош эле турат. Бир катар ремонт кылып койсо болду экен да.
Экинчи кабатка, биринчи кабатка кайра чыгабыз азыр. Биринчи кабатка чыгып, сыртка чыгып, анан очоккана террасаларын көрсөтөбүз. Мына ушул холдон эми оң жакка жүрөлү. Мен ушул жерде дагы бир нерсени унутуп турмун. Бул жакта камера көзөмөлдүн бүт линиялары тартылып келиниптир. Анан интернет тартылып келинип, жанагы Wi-Fi модем коюлуптур. Бул эшиктен сыртка чыгабыз. Бул жактан сыртка чыкканда эле навес курулган. Мынакей. Чатыры, потолоктору бүт жабылып жасалган. Үч түркүктүү, толу кафелденген. Бул жерге тапчан койсо болот, анан мына жерге очок гана куруп койсо болот. Кааласаңыздар туугандар, бул жакка куруп койсо дагы боло берет очок гананы. Бирок бул склад, майда чүйдө койгонго атайын склад жасап коюптур. Нар жагы кошунаныкы, бул жагы сиздердики. Газ ушул жагы аркылуу счетчик коюлуп киргизилиптир. Мына жерден дагы канализация, вода канал турбалары тартылыптыр. Бул жак ушу летняя кухнянын эмереги турган окшойт менимче. А бул жакта болсо баниясы бар. Баниясы аябай сонун экен да. Банияга мына киргенде эле биринчи чечинип кийинүүчү бөлмөсү полу кафелденген, дубалы декорлонгон, эшиктери айнектен коюлган. А бул жагына киргенде мына жуунуучу бөлмөсү, а төрүндө болсо парилкасы бар. Печкасы сыртынан коюлуп, сыртынан жагылат экен. Парилка. Баниясы сонун экен. Бир үй бүлөгө жетет да. Жыргап жуунуп мазза кыласыздар иншааллах. Так, эми болду. Биз кайра сыртка чыктык. Үйдүн арт тарабынан көрүнүшү, сырткы фасад, банянын фасады бүт бардыгы ошо бирдей түстө, сары светте деп койсок болот. Декорлонгон, текстура тартылган. Бул жакта болсо бир аз плашадкасы бар, бийик көтөрүлүп жасалган ал жагы. Мына жерден банянын жылуулугу уюштурулат. А бул жагы мына бассейн коюп коюптур. Эки көк эл өсүп турат экен. Унаа болсо 3 унаа батат. 3 фаза электр энергиясы киргизилиптир. Газоно косилка турат. Булардын баардыгы иншааллах сиздер үчүн. Мына навести дагы бийик аябай жакшы жааптыр. Ушуну туугандар шашылыш түрдө 290 000 долларга сатууга койду. Жаккан болсо ээсинин телефон номерлерин биз экранга жазып койдук. Ошол номерлерге тез арада чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Бишкекте 4-чү жана 5-чү микрорайондордун ортосунда Боцаттын жана Арашан дарыясынын күнбатыш жагында жээгинде 290 000 долларга шашылыш түрдө сатылат. Мага эмнеси жакты? Көчөсүнүн тынчтыгы жакты. Ашыкча адам да кирбейт экен, ашыкча унаа да кирбейт экен, тупик экен. Ушу набережныйдан эле Мойканын ылдый жагынан бурулуп эле кире берет экенсиздер. Түз эсептегенде Акумбаев проспектисине 500 метр. Жогору чыгып келе жатканда Донецкийге жетпей бери киресиздер. Мынакей туугандар. Насып кылсын эми сиздерге. Биз жыйынтыктайбыз. Аманчылыкта көрүшөлү, тынч болуңуздар. Биз тез кабар командасы Бишкектен сатыла турган үйлөрдү, жерлерди, батирлерди улам сиздерге жаңыртып көрсөтө беребиз. Анан тез кабардын Бишкекте кыймылсыз мүлк агенттиги дагы иштейт. Бизге кайрылсаңыздар, биз үй сатуу, издөө, таап берүү, сатып алып берүү кызматтарын аткарабыз. Эмне керек болсо кайрыла берсеңиздер болот. Реклама болсо реклама, таап берүү болсо таап берүү, риэлторлук кызматты дагы аткарабыз иншааллах. Кызматыңыздарда боло беребиз. Жыйынтыктайм, аманчылыкта көрүшөлү, тынч болуңуздар.